Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунан брифингди баштап жатабыз. Учурдагы эпидемиологиялык абал жөнүндө Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Жалалидин Мамаюсупович Рахматуллаев маек бермекчи. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. О текущей эпидемиологической ситуации расскажет заместитель министра здравоохранения и социального развития Кыргызской Республики Жалалидин Мамаюсупович Рахматуллаев. Вам слово. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Уруксат этсеңиздер, бүгүнкү 9-июлга карата Кыргызстанда COVID-19 боюнча статистикалык маалымат менен сиздерди тааныштырып кетсем. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинен сакайып, үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 845. Анын ичинде Бишкек шаарында 422, Ош шаарында 41, Чүй облусунда 121, Ош облусунда 85, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 6, Ысык Көл облусунда 30, Жалал Абад облусунда 94, Баткен облусунда 38. Ошентип, жалпысынан пандемия башталгандан бери бүгүнкү күнгө чейин 116.358 бейтап үйлөрүнө чыгарылган. 2021 жылдын 9-июлуна карата жалпы республика боюнча сутка ичинде лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин 1319 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 715, Ош шаарында 25, Чүй облусунда 225, Ош облусунда 87, Талас облусунда 15, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 44, Жалал Абад облусунда 109, Баткен облусунда 94. Жалпы катталган учурлардын саны 137.058 учурду түздү. Анын ичинде лаборатордук тастыкталганы 88.798, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 48.260. Оорунун жайылтуу көрсөткүчү репродуктивдүү саны же болбосо жугуштуулугу RT 1 бүтүндү түздү. Акыркы бир сутка ичинде 8989 ПЦР изилдөөлөр жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационардык дарыланууда жалпы 4614 бейтап, ал эми амбулатордук дарыланууда 12874 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 2023, Ош шаарында 218, Чүй облусунда 832, Ош облусунда 411, Талас облусунда 50, Нарын облусунда 102, Ысык Көл облусунда 383, Жалал Абад облусунда 381, Баткен облусунда 214. Стационарларда дарыланып жаткан 4614 бейтаптардын ичинен 59-у же болбосо 1,2% канааттандырарлык абалда, 3064 же болбосо 66,4% орто оордукта, 1294 же болбосо 28% оор абалда жана 197 оорулуу 4,2% өтө оор абалда. Лаборатордук тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин амбулатордук дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 7976, Ош шаарында 761, Чүй облусунда 1353, Ош облусунда 693, Талас облусунда 156, Нарын облусунда 90, Ысык Көл облусунда 100, Жалал Абад облусунда 829, Баткен облусунда 916. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгон 10 учур катталды. Лаборатордук тасталган COVID-19 6 учур, Бишкекте 5, Чүй облусунда 1. Клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 4 учур, Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 2. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 2083 кишини түздү. Анын ичинде лаборатордук тасталганы 805, клиника эпидемиологиялык тасталганы
1278. Bir сутка ичинде коронавирус жұқтырып алған 29 медициналық қызматкер катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 13, Баткен облусунда 4, Жалал Абад облусунда 3, Ош облусунда 2, Чүй облусунда 7. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 5761 учур катталды. Алардын ичинен bir сутка ичинде стационардан 13 медицина кызматкер айыгып чыкты. Үй карантинден 8 медицина кызматкер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 5076 медициналык кызматкер айыгып үйлөрүнө чыкты. Кошумча маалымат катары айтып кетсек, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, керебеттердин саны жалпысынан эгер bir ай мурда 3,5 мың болгон болсо, июнь айында, мына июль айынын башынан баштап көбөйтүп, оорулардын санына карата 5888ге чыгардык. Жалпысынан 162 стационардын 78 стационарында коронавируска каршы күрөшүү, коронавирус менен ооругандар үчүн керебеттер ачылган. Алардын ичинен Бишкек шаарында бүгүнкү күндө 2153 керебет иштеп жатат. Анын ичинен 158 реанимациялык керебеттер. Бүгүнкү күнгө бош керебеттердин саны жалпы республика боюнча 228 реанимациялык керебеттер, анын ичинен Бишкек шаарында 48. Ошондой эле кече күнү биз айткандай эле 190 керебет ачканбыз. Анын ичинен 20 керебет реанимациялык же интенсивдүү терапия керебеттери. Учурдан пайдаланып мен кайрылып кетким келет. Көпчүлүк учурда массалык маалымат каражаттарынан, социалдык тармактардан угуп жатабыз. Керебеттердин саны жетишпейт, жана ошондой эле реанимациялык керебеттер жетишпейт деп. Ушу волонтерлорго да кайрылып кетмекчибиз. Кече дагы биз штабта отуруп, Саламат сактоо министрлигинде дарылоо башкармалыгынын ар бир кызматкерлерине Бишкек шаары боюнча, республика боюнча саламат сактоо мекемелерине бекитип, ар 2 саатта кабарын угуп, кайсы жерде канча керебет бош, анын ичинен реанимациялык керебеттер бош. Волонтерлор менен байланыш максатында алардын телефондорун азыр даярдап атабыз. Түз байланышта болуп, саламат сактоо мекеменин жетекчиси, саламат сактоо министрлигинен бекитилген дарылоо башкармалыгынын өкүлү жана волонтерлордун ортосундагы байланышты түзмөкпүз. Андан сырткары дагы биздин запаста 200 керебет турат, аны дагы ачканга биз даярбыз. Жалпысынан 2100 керебет дагы республика боюнча резервде турат. Медициналык жабдыктар боюнча дагы быйылкы жылга жетиштүү, бүгүнкү күндө 8,5 мың кычкылтек концентраторлору менен камсыздалган болсо, анын 5,5 миңи бүгүнкү күндө стационарларда биздин бейтаптарга жардам берүүдө. Жасалма дем алдыруучу аппараттардын саны 3,5 миң, анын ичинен бүгүнкү күндө 457 стационарларда пайдаланып жатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү жугуштуу оорулардын алдын алса болот. Кээ бир ооруларды эмдөө ыкмасы менен дүйнө жүзүндө жоюлган учурлары бар. Бүгүнкү күндө ушу коронавируска каршы дагы эмдөө иштери жүргүзүлүп жатат. 9-июлга карата Кыргызстанда 167 миң адам бир доза менен коронавируска каршы эмделди, экинчи доза менен 87 миң калкыбыз эмделген. Жакынкы күндөрдө чоң көлөмдө вакцинанын келүүсү күтүлүүдө. Бардык саламат сактоо мекемелери ошол чоң эмдөө иш аракеттерине даярдыктарды көргөнбүз. Сиздерди чакырып кетем, ушул эмдөөгө өтө чоң көңүл бөлүп, негизги оорунун алдын алуу ыкмалары катары пайдаланып, эмдөөгө келип беришиңиздерди суранабыз. Андан сырткары эмдөөдөн тышкары дагы жөнөкөй эле биздин берген санитардык эрежелер
эпидемиологияга каршы эрежелерди сактап берсеңиздер, сиздерден бизге аябай чоң жардам болмокчу. Бул такай бет каптарды тагып, аралыкты сактап, колдорду такай жууп, залалсыздандыруучу заттар менен пайдаланууну, массалык маданий иштерге азыраак катышып, той тополорго азыраак барууну суранабыз. Ошондой эле жаштарга кайрылып кетким келет. 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандарыбыз бул ооруга көбүрөөк чалдыгат. Себеби өнөкөт оорулары бар. Организм карыганда бир аз бошоңдойт, иммунитет төмөндөйт. Ошондуктан ата энелердин ден соолугун сактоо максатында алардын таза абада көбүрөөк жүрүп, азыраак адамдар менен баарлашууга катышын камсыздап берсеңиздер. Автотранспортто жана коомдук тамактануучу жерлерде дагы өзүңүздөрдү ушул оорудан сактаңыздар. Чоң рахмат, саламатта болуңуздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Разрешите мне ознакомить вас со статистическими данными по COVID-19 в Кыргызстане на 9 июля. За последние сутки по республике выздоровели и выписаны с лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 845 пациентов. Из них в городе Бишкек 422, в городе Ош 41, в Чуйской области 121, в Ошской области 85, в Таласской области 8, в Нарынской области 6, в Иссыкульской области 30, в Джалабадской области 94 и в Баткенской области 38 пациентов. За весь период всего выздоровело 116 358 пациентов. На 9 июля 2021 года всего по республике за сутки зарегистрировано лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1319 новых случаев. Из них в городе Бишкек 715, в городе Ош 25, в Чуйской области 225, в Ошской области 87, в Таласской области 15, в Нарынской области 5, в Иссыкульской области 44, в Джалабадской области 109 и в Баткенской области 94. За весь период зарегистрировано всего 137 058 случаев COVID-19. Из них 88 798 случаев лабораторно подтвержденные, 48 260 случаев клинико-эпидемиологически подтвержденные. Показатель распространения или репродуктивное число, заразность, составил 1 целое. За сутки проведено 8989 ПЦР-исследований. На сегодняшний день на стационарном лечении всего по республике находится 4614 пациентов. На амбулаторном лечении находится 12 874 пациента. В стационарах города Бишкек 2023, в городе Ош 218, в Чуйской области 832, в Ошской области 411, в Таласской области 50, в Нарынской области 102, в Иссыкульской области 383, в Джалабадской области 381, в Баткенской области 214 пациентов. Из 4614 пациентов, находящихся на стационарном лечении, 59 или 1,2% в удовлетворительном состоянии, 3064 или 66,4% средней тяжести, 1294 пациента или 28% в тяжелом состоянии и 197 пациентов или 4,2% в крайне тяжелом. Амбулаторное лечение по республике получает с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 в городе Бишкек 7976, в городе Ош 761, в Чуйской области 1353, в Ошской области 693, в Таласской области 156, в Нарынской области 90, в Иссыкульской области 100, в Джалабадской области 829 и в Баткенской области 916 пациентов.
За последние сутки зарегистрированы 10 летальных случаев COVID-19. От лабораторно подтвержденных COVID-19 6 случаев, в городе Бишкек 5, в Чуйской области 1. От клиника эпидемиологически подтвержденного COVID-19 4 случая, в городе Бишкек 2 случая, в Чуйской области 2 случая. По республике зарегистрировано всего 2083 случая с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденные 805, клиника эпидемиологически подтвержденные 12278. К сожалению, среди медицинских работников тоже регистрируется. За последние сутки зарегистрировано 29 новых случаев COVID-19 среди медицинских работников. В Бишкеке 13, в Баткенской области 4, в Джалабадской области 3, в Ошской области 2 случая, в Чуйской области 7. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составил 5761 случай. За сутки из стационаров выписаны 13 медицинских работников, из домашней самоизоляции выписано 8 медицинских работников. Всего по республике выздоровели 5076 пациентов, медицинских работников. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, хочу добавить о готовности наших стационаров. В этом году, по сравнению с прошлым годом, намного выше и техническая оснащенность, и подготовка наших медицинских кадров. Естественно, за последние сутки в наш адрес много вопросов, почему коек не хватает, хотя коечный фонд у нас в достаточном порядке. Всего развернуто коек против COVID-19 на сегодняшний день в 78 стационарах, где развернуты 5888 коек. Из них в городе Бишкек 2153. В том числе 452 койки по республике реанимационные или интенсивной терапии. И в городе Бишкек 158 коек реанимационных. На сегодняшний день свободных коек по республике 223, реанимационных 48. Хочу добавить, что вчера вечером открыто еще 190 коек, развернуты на базе инфекционной больницы и в общежитии номер 6 медицинской академии. И в том числе 20 коек реанимационных. Кроме того, на сегодняшний день в стационарах работает 5500 кислородных концентраторов, 457 аппаратов ИВЛ. И в том числе, кроме того, у нас в запасе еще около 3000 кислородных концентраторов имеется и около 400 аппаратов ИВЛ. Таким образом, готовность наших стационаров в этом году намного выше, как я уже говорил. Кроме того, вчера проводили штаб в Минздраве и закрепили за каждым учреждением здравоохранения работников лечебного управления. И дано задание связаться напрямую с нашими волонтерами для того, чтобы следить, в каких стационарах сколько свободных коек и иметь постоянную между собой связь, чтобы постоянно обеспечить наших пациентов койками. Эти 190 коек, они еще в этот отчет не вошли. Кроме того, мы подготовили еще 200 коек запасных, в том числе 30 коек реанимационных. Кроме этого, у нас по республике еще 2400 коек в резерве. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, как вы знаете, инфекционные заболевания можно предупреждать, можно предупредить, можно ликвидировать путем вакцинации. Некоторые инфекционные заболевания, может, молодежь даже не знает, как натуральная оспа, она ликвидирована на земле путем вакцинации. И против коронавируса тоже идет вакцинация. На сегодняшний день у нас 167 тысяч провакцинированы против коронавируса первой дозой, второй дозой 87 тысяч наших жителей. В скором будущем, на той неделе, наверное, ожидается большое поступление большого количества
вакцин. И надеюсь, что наше население с большой ответственностью отнесется и к своему здоровью, и к здоровью общества. Придете на привычные пункты, которые уже развернуты, уже готовы. Мы готовы провести массовую вакцинацию. И этим самым вы защитите и себя, и близких, родных. И, думаю, создадим здоровое общество. Кроме того, хочу обратиться к нашим согражданам, постоянно носить маску. Тем самым тоже вы, во-первых, защитите от коронавируса близких, во-вторых, будете защищать себя. И постоянно мы рекомендуем выполнять наши рекомендации, санитарно-гигиенические и противоэпидемические правила. Это обработка рук, мытье рук, соблюдение социальной дистанции, меньше посещать массовые мероприятия, работать, наверное, в удалении. Особенно обратился бы к молодежи, защитить здоровье наших родных и близких уже в возрасте старше 65 лет, чтобы они меньше посещали тои, свадьбы, массовые культурные мероприятия. Особенно, чтобы они не находились в закрытых помещениях, в автотранспорте, где очень большое количество пассажиров, малое пространство, где имеется большая возможность заразиться. И рекомендуем больше находиться на свежем воздухе и обеспечить нахождение на свежем воздухе наших родителей. Кроме того, хотел бы сказать о обеспечении наших стационаров лекарственными средствами. Вчера мы уже говорили по каждому стационару. Я хочу коротко сказать, что на сегодняшний день у нас лекарственных средств достаточно, с запасом на 2 месяца, в общем количестве на более 300 миллионов сомов. Кроме того, имеется запас, большой запас на 2-3 месяца средств индивидуальной защиты. Спасибо за внимание, желаю здоровья. Наверное, в настоящее время пожелание – это не только пожелание, но и, наверное, задача для всех. Спасибо. Рахмат, Жалалидин Мамаюсупович.